адамдардың арасында да сен жалғызсың. Жалғыз өзің қалғанда да жалғызсың. Шыңғыз Айтматов, Бучкул Кептер. Мақсат Жангазиев, жана Чолпон Қарымжақова. Президент Сооронбай Жээнбековтің Германиядағы іс сапары улануда, анын биринчи күнү экономикалық блокко арналды. Кыргызстан сууну товар катары сатуу менен пайда көрүшү мүмкүнбү? Суу кодексине киргизилген өзгөртүүлөр боюнча алдыңкы мүнөттөрдө. Кыргыз орус өнүктүрүү фонду ишкерлерге колдоо көрсөтүүдө. 5-чи каналдын түз эфиринде күндү кабарлар менен жыйынтыктайбыз. Саламатсыздарбы? Кутмандуу куш убак кечиңиздер менен. Берүүбүздү расмий кабарлар менен баштайбыз. Президент Сооронбай Жээнбековдун Германиядагы расмий сапары уланууда. Бүгүн президент Мюнхен шаарында Бавариянын мамлекеттик канцеляриясынын башчысы, федералдык жана европалык маселелер, массалык маалымат каражаттары маселелери боюнча мамлекеттик министр Флориан Херман жана Бавариянын премьер-министрин орун басары, экономика, өнүгүү жана энергетика мамлекеттик министри Хуберт Айвангер менен жолугушту. Иш сапардын биринчи күнү негизинен экономика маселелерге арналды. Бул сапардын алкагында Сооронбай Жээнбеков Германияда окуп жана иштеп жаткан мекендештерибиз менен жолугушуп пикир алышты. Сөздү кабарчыбыз улантат. Германиянын түштүгүндө жана түштүк чыгышындагы эң чоң аймакты ээлеген, өзүнүн баш мыйзамы жана өкмөтү бар. Бирок Германиянын курамында турган Бавария деген чакан өлкө бар. Немис тилинен Бавария деген сөз эркин мамлекет дегенди түшүндүрөт экен. Борбору Мюнхен шаары. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбековдун Германияга болгон 2 күндүк расмий иш сапары Бавариядан башталды. Алгач Сооронбай Жээнбеков Мюнхен шаарынан Бавария мамлекеттик канцеляриясынын жетекчиси, Бавариянын федералдык жана европалык маселелер жана массалык маалымат каражаттары маселелери боюнча мамлекеттик министри Флориан Херман менен жолугушту. Флориан Херман Сооронбай Жээнбековду жылуу кабыл алып, Германиянын Кыргызстандагы элчиси жыл сайын ага кыргыз жеринен абдан кызыктуу жана кооз сүрөттөрдү жиберип турарын белгиледи. Бул биздин достук мамилелер үчүн жакшы жашаган. Бүгүн сиздерди абдан кызыктуу жолугушуулар күтөт. Жана алардын бири Мюнхендин илимий изилдөө борборунда болуп эсептелген айыл чарба ишканасы. Сооронбай Жээнбеков кыргыз-немис мамилесинин деңгээлин жогору баалап, эки тараптын соода экономикалык алакаларын мындан ары өнүктүрүү керектигин айтты. Кыргызстандын айыл чарба, туризм, гидроэнергетика, тоо-кен тармагында чоң мүмкүнчүлүктөрү бар экендигин белгилеген өлкө башчысы Германия компанияларын Кыргызстанга инвестиция салууга чакырып, бүгүн бизнес форумунун жыйынтыктары боюнча ишкер чөйрөлөрдүн өз ара алакаларын кеңейтүүгө багытталган макулдашууларга кол коюуларын кошумчалады. Ошондой эле Сооронбай Жээнбеков Германия экономикасынын кезектеги 3-чү күндөрүн 2020 жылы Кыргызстанда өткөрүүнү сунуш кылды. Маектешүүнүн аягында президент Сооронбай Жээнбеков Бавария мамлекеттик канцеляриясынын жетекчиси Флориан Херманды жана Бавария жетекчилигин Кыргызстанга расмий визит менен келүүгө чакырды. Экономикалык байланыштарды өнүктүрүү боюнча ошону бекемдөө боюнча бизнес форумуна катышам. Бизден абдан жоон топ бизнесмендер келишти. Бавариянын бизнес чөйрөсү менен жакшы мамиле түзөлдү. Бүгүн эми бир жерде программа бүтүрүп, кечинде учуп Берлинге барабыз. Эртең федералдык президент Франк Вальтер Штайнмайер менен жолугабыз. Буюрса канцлер Зурмат Тапшырып Ангела Меркель менен Бундестагтын президенти Шойбле менен жолугабыз. Ошол жолугушуудан дагы көп нерсени күтөбүз. Андан соң өлкө башчысы Ханс Зайдел атындагы фонддун төрайымы Урсула Менла менен жолугуп, демократиялык баалуулуктар жана адам укуктары боюнча пикир алмашышты. Фонд төрайымы Чыңгыз Айтматов чыккан кыргыз жеринин меймандостугуна токтолуп, Кыргызстандагы Зайдел фонддун бүтүрүүчүлөрүнүн санын угуп таң калганын айтты. Жолугушуудан кийин Сооронбай Жээнбеков Ханс Зайдел фондунда Бавариянын коомдук жана саясий ишмерлеринин алдына чыгып, экономикалык, социалдык жана аймактык туруктуулук, салттуу бирикмелердин мамилелери өнүгүп жаткан мезгилдеги Европа менен кызматташууну күчөтүү процессиндеги Кыргызстандын орду деген темада сөз сүйлөдү. Благодарю за организацию нашей встречи на очень высоком уровне
Кыргызстан менен Европа Союзуна кирген өлкөлөрдүн ортосунда соода экономикалык тармакта чоң мүмкүнчүлүктөр бар. 2016 жылы Кыргызстан Борбордук Азиядагы ВСП плюс статусу берилген алгачкы өлкө болду. Мына ушунун арты менен Кыргызстан менен Европа өлкөлөрүнүн ортосундагы товар алмашуунун көлөмү 3 эсеге көбөйдү. Ошондой эле коопсуздук темасына токтолуу зарыл деп ойлойм. Глобалдык жана аймактык коопсуздук биздин тышкы саясаттын күн тартибиндеги негизги маселе бойдон калууда. Бүгүнкү күндө эл аралык терроризм, зомбулук, экстремизм коопсуздукка, туруктуулукка, өлкөлөрдүн экономикалык жана социалдык өнүгүүсүнө олуттуу коркунуч жаратууда. Ал мыйзамсыз курал-жарак, баңгизат сатууга, акча өндүрүүгө байланыштуу. Бул сыяктуу маселелер аймактык жана глобалдык мүнөзгө ээ болууда. Андан кийин өлкө башчысы Германияда окуп, жашап, иштеп жүргөн кыргыз мекендештер менен жолугушту. Өлкө башчысы иш сапарындагы негизги максаттарынын бири мекендештер менен жолугушуу экендигин баса белгиледи. Былтыр Кыргызстанда уюшулган мекендештер форумунда көптөгөн маселелер көтөрүлдү. Бул форум сыртта жүргөн мигранттар үчүн жакшы аянтча болуп берди. Мен ийгиликке жетишкен ар бир мекендешим үчүн кубанам, деди Сооронбай Жээнбеков. Жолугушуу учурунда Германияда жүргөн мекендештер өлкө башчысына виза маселеси, билим берүү, саламаттык сактоо, улуттук маданиятты жайылтуу тууралуу көптөгөн суроолорду беришти. Мекендештердин суроосуна өлкө башчысынан сырткары, тышкы иштер министри, экономика министри жана башка Германияга барган делегация мүчөлөрү жооп беришти. Болот Абдыжапаров, Тилек Асхатбеков, 5-чи канал. Президент Сооронбай Жээнбековдун Германиядагы 2 күндүк расмий сапары 15 апрелде башталган. Мамлекет башчынын бүгүнкү Мюнхендеги жолугушууларында негизинен экономикалык маселелерге басым жасалды. Расмий сапардын 2 күнү 16 апрелде Германиянын борбору Берлин шаарында уланат. Анда Сооронбай Жээнбеков федералдык канцлер Ангела Меркель менен жолугушуусу жана бир катар эки тараптуу документтерге кол коюлушу белгиленген. Бүгүн Жогорку Кеңештин бюджет жана финансы комитети өкмөттүн өткөн жылдагы ишин талкуулады. Анда вице-премьер-министр Замир Аскаров баяндама жасады. Өткөн аптада парламенттин көпчүлүк коалициясы жыйынтыкты канааттандырганын билдирген. Ага чейин иш пландагыдай аткарылбай жатат деп өкмөт тарапка сындар айтылган эле. Маселен, 20 мартта өткөн парламенттик жыйында өкмөткө болгон ишенимди жокко чыгаруу демилгеси да көтөрүлгөн. Бирок анткен менен талдоочулар өкмөт башчы тууралуу коомчулукта түрдүү пикирлер айтылганы менен катуу деле сынга алынбаганын билдирген. В самый ближайший период у нас будет отчет правительства проходить. Я думаю, у моих коллег будет очень много вопросов. Жакынкы күндөрдө бизде жыйынтык чыгаруу болот. Менимче кесиптештеримде бул боюнча суроолор абдан көп. Маселен, чек арадагы болгон окуялар. Анда Кыргызстан өзүнүн саясий мүмкүнчүлүгүн көрсөттү. Мында өкмөт башчынын эки тараптуу жолугушуусунда менин пикирим боюнча маанилүү сүйлөшүүлөр болгон. Жолугушууда ал маселени 2 күндүн ичинде чечебиз дегени мага абдан жакты. 2 күн өткөн соң бул маселелерге байланыштуу суроолор чечиле баштады. Суталиновдун жакындары сот имаратынын алдына митингге чыгышты. Алар улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин мурдагы башчысы 2010 жылдагы апрель окуясы боюнча айыпталып түрмөдө отурган Мурат Суталиновду эркиндикке чыгарууну талап кылышууда. Анын туугандары, тарапташтары генерал Суталиновго эркиндик деп жазылган плакаттарды кармоолашкан. Алар бийликте Суталиновдун ден соолугу начарлап кеткенине көңүл бурууга тийиш деп эсептешет. Бүгүн Бишкек шаардык соту Мурат Суталиновдун ден соолугуна байланыштуу маселени карамак. Сотко Суталинов абалын оорлоп кеткен байланыштуу жеткирилген жок. Мындан тышкары жаза аткаруу мамлекеттик кызматтын өкүлдөрү келбей калганына байланыштуу сот жараяны 7 майга жылды. Ал эми Суталиновдун апасы уулунун ден соолугуна тынчсызданып көз жашы көл. Он не отдыхал столько лет, 17 лет. Ал бир дагы күн эс алган эмес. Мен муну түшүнө албай жатам. Балам бардык жаштыгын, жашоосун ушул Кыргызстанга арнаган эле. Эми булар акырындап аны өлтүргүлөрү келип атат. Өлүм жазасынан бекер баш тартышты. Ушундан көрө баарыбызды кошуп өлтүрүп салса болмок. Зря смертную казнь отменили. Муратбек Суталиновдун саламаттыгы начарлап кеткенине байланыштуу аны эркиндикке чыгаруу маселеси жарым жылдан ашуун убакыттан бери каралып келатат. Дарыгерлер Суталинов өсмө оорусуна чалдыкканы жана дарты өтүшүп кеткенин айтууда. 2010 жылы улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетти жетектеп турган Суталинов ошол жылдагы апрель окуясындагы кан төгүүгө байланыштуу айыпталып 20 жылга соттолгон. Ордо калада жүргүнчү ташыган кичи автобус Чүй проспектиси менен Исанов көчөсүнүн кесилишинен мотороллер тээп бараткан Бишкек жашыл чарба ишканасынын кызматкерин коюп кетти. Кырсыктан жабыркаган киши ооруканага жеткирилди. Бишкек жашыл чарба муниципалдык ишканасынын маалымат кызматы жабыркаган киши алардын кызматкери экенин тастыктап, бул саны 20 метрдей сүйрөп кеткенин кабарлашты.
Чүйдүн Аламүдүн районунда 75 жаштагы авышканы өлтүрдү деп шектелип, 18 жаштагы небереси жана аны менен чогуу жашап жүргөн 17 жаштагы бала кармалды. Бул тууралуу облустук милициянын маалымат кызматынан билдиришти. 11 апрелде Аламүдүн ички иштер башкармалыгынын нөөмөт бөлүмүнө зомбулук менен өлтүрүлгөн эркектин сөөгү табылгандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Жерине барган укук коргоо органдарынын кызматкерлери Лебединовка айылындагы үйлөрдүн биринен Европа тектүү эркектин сөөгүн тапкан. Кийин маркум ошол үйдүн 75 жаштагы ээс экени аныкталды. Ал бир топ жылдан бери жалгыз жашап жүргөн. Аталган факт кылмыш жазыктардын бирдиктүү реестрине каттоого алынып, кылмыш кодексинин 130-беренесине ылайык кылмыш иши козголду. Учурда шектүүлөр Ысык Ата райондук милициясынын убактылуу кармоо жайына киргизилди. Тиешелүү экспертизалар дайындалып, иликтөө иштери уланууда. Аламүдүн районундагы Константиновка айылында ат башы каналына чөгүп кеткен 5 жаштагы баланы издөө иштери уланып жатат. ӨКМдин басмасөз кызматы кабарлагандай, ал 11 апрелде чөгүп кеткен. Баланы издөөгө Аламүдүн Сокулук, Жайыл, Ысык Ата, Москва райондук өрттөн куткаруу бөлүмдөрүнөн жана Токмок шаардык аскерлештирилген өрттөн куткаруу бөлүмүнөн 94 куткаруучу тартылды. Ошондой эле аларга 5 суучул жардам берүүдө. Издөө иштери Константиновка айылынан Камышановка айылына чейин жүрүүдө. Константиновка айылындагы ат башы каналында издөө иштери жана ошондой эле түшүү дарысынын участкаларында издөө иштери уланууда. Куткаруучулардын ичинде дагы билесиздер, баягы каналдан сыртынан дагы, суунун сыртынан дагы анан суу ичиндеги иштер болуп саналат. Бүгүнкү күндө ушул Чуу дарыясындагы суунун объему чоң объемда келип жатат, издөө иштери уланууда. Эми эл аралык кабарлардан. Иранда соңку апталарда селден жалпысынан 76 адамдын өмүрү кыйылып, чыгым 2,2 миллиард доллардан ашты. Бул тууралуу өлкө бийлиги тараткан расмий маалыматта айтылат. Адатта кургакчыл келген түндүк чыгыш провинцияларында нөшөрлөп жааган жаан 19 марттан бери жүздөгөн адамдарды үй жайын таштап кетүүгө мажбур кылды. Сел суусу имараттарга, жолдорго, инфраструктура объектилерине жана айыл чарба тармагына залакасын тийгизди. Жалпы өлкө боюнча 31 провинциянын 25 жабыркады. Бул 4400 айыл деп билдирди жергиликтүү ички иштер министри. Акнет компаниясына козголгон иштерди ички иштер министрлигинин тергөө кызматы иликтейт. Бул тууралуу министрликтен кабарлашты. Финполиция Акнетке каршы коммерциялык же башка уюмда ыйгарым укуктарын кыянаттык менен пайдалануу, уюмдардын бюджетке салыкты жана башка милдеттүү төлөмдөрдү төлөөдөн качуу, куралды ок дарыларды мыйзамсыз жүгүртүү жана тергөөчүнүн ишине тоскоолдук кылуу беренелер менен 5 иш козгогон. Кыргызстан сууну товар катары сатуу аркылуу жылына 5 миллиард долларга чейин пайда көрүшү мүмкүн. Бул тууралуу суу айыл чарба боюнча талдоочулар айтууда. Буга чейин президент суу кодексине өзгөртүү киргизген мыйзамга кол койгон. Ага ылайык өлкөдөгү өндүрүш, тоо-кен жана башка суу керектөөчүлөр үчүн акы алуунун тартиби иштелип чыгат. Ушул эле мыйзамдын негизине коңшу өлкөлөргө сууну сатуу маселеси да күн тартибинде турат. Кабыл алынган мыйзамдын күнгөй тескери тууралуу кабарчыбыз кеп салат. Ортотокой суу сактагычы Алабукада, ошондой эле Ортотокой Ысык көлдөгү бардыгы 90% тегерегинде коңшу мамлекетке кетип атат. Кереги барбы бизге ушундай суу сактагычты кармап? Коңшу өлкөлөргө сууну товар катары сатуу маселеси буга чейин бир нече жолу жогорку кеңеште көтөрүлүп келген, бирок жыйынтык болгон эмес. Өлкөдө миңдеген гектар айыл чарба жерлери суу сактагычтардын алдында калганы менен топтолгон суунун пайдасын көбүрөөк коңшу өлкөлөр көрөт. Киров суу сактагычында 2000 гектар суунун астында турат да. Сугат жери эми ошонун компенсациясын ошол жерде эски Кировка айылы, Бейшеке, Бакыян айылдары суунун астында калган. 2000 гектар жылына суунун астында биз коңшу мамлекетке суу чогултуп берип атабыз. Бекер чогултуп берип атабыз. Компенсацияны төлөтпөйүк ошол 2000 гектар жер үчүн. Суу кодексине жана суу жөнүндө өзгөртүлгөн мыйзамга жогорку кеңеш кабыл алгандан кийин президент 10 апрелде кол койду. Ага ылайык суу объектилерин жана суу ресурстарын пайдалануу үчүн акы алуунун тартибин өкмөт аныктайт. Эми коңшуларга сууну товар катары сатуу маселеси да каралышы күтүлүүдө. Бирок аны ишке ашыруунун жол жобосу азырынча тактала элек. Ал баа таптакыр коңшу мамлекеттерге сатылуу тарифи жана башка каралган жок. Биз азыр ушул биз өзүн ички маселени, ички суу пайдалануу тартибин келишин чечип алсак, тарифти бекитип алсак, мына ошол да мындай базалык тариф катары пайдаланыш керек. Мен жаңылышпасам 1,28 тыйын тегереги бүгүнкү баягы ички суунун пайдаланууну кубуна
қаралып жатқанын біз ұғып жатамыз. Мұндан шығары Токен, өнержай тармағы бойынша да суға ақы төлеуіне кіргізу қаралады. Береле құмтергенінде пайдаланған су үшін жылына 2 миллион сомдан ашық кіреше түшеді. Ошол эле құмтер, мысалы, жыл сайын миллиардтаған миллиондан көп суыны пайдаланып келеді, не бір тиындағын төлебейді. Ошол Петров көлінен. Ошол бізді негізде мені қарап көргенде, мен жаңылышпасам, егер де ошол белгіленген тариф кірген болса, анда ошо 2 миллион сом тегерегинде каражат төлөп баштайт. Коңшу өлкөлөргө сууну сатуу маселеси боюнча тийиштүү мыйзам 2001 жылы эле кабыл алынган. Бирок мыйзамда көрсөтүлгөн талаптар аткарылбагандыктан маселе ушул күнгө чейин созулуп келе жатат. Жаңы кабыл алынган мыйзам бул маселени кайра каралашына жол ачмакчы. Бул мыйзамдын негизинде Кыргыз Республикасынын суу ресурстарын мамлекет аралык пайдаланууга кызыккан мамлекеттер менен мамлекет тарабынан келишим түзүш керек. Бул келишим обязательно ратификациядан өтүш керек. Ошондон кийин гана биз сууну товар эсептеп коңшу өлкөлөргө бере алабыз. Талдоочу Жамин Акималиевдин айтымында Орто Азия өлкөлөрүндөгү суунун 70% Кыргызстан менен Тажикстан берет. Илимий изилдөөлөр көрсөткөндөй, черек кылымдан кийин суунун наркы кескин жогорулашы мүмкүн. Бул мөңгүлөрдүн саны кыскарып, сууга болгон муктаждыктын жогорулап жатканына байланыштуу. Коңшуларга сууну товар катары киргизүү менен экономикалык абалды жакшыртуу толук мүмкүн. Ошондуктан өкмөт бул маселени чечүүнүн үстүндө иштөөсү кажет. Сүйлөшүүлөрдү баштасак, бара-бара жүрүп отуруп, бул маселени чечип алсак, биз жыл сайын 5 миллиардтан ашык доллар алууга мүмкүнчүлүгүбүз бар экен. Эгер ошондой болсо, биз жанагы сырткы карыздардан бир эле жылга куткарып калат экенбиз, калгандарын өзүбүздүн элибиздин турмушун оңолтушуна жана өсүүбүзгө, өлкөгө толугу менен пайдалансак болот. Бул биздин мыйзамдуу талабыбыз. Биз бирөөнүн мамлекеттен барып суусун талашкан жокпуз, байлыгын талашкан жокпуз. Мисалы кылып атат, биз менен да эсептешип, бизден суу алып аткан төмөнкү жакта жайгашкан өлкөлөр бизге дагы өздөрүнүн тийиштүү акысын төлөп берсин деген гана мыйзамдуу талапты өкмөт, биздин өкмөт ишке ашырыш керек. Бул анын ыйык милдети. Айыл чарба жана суу чарба министрлиги маалымдагандай, суу кодексине жана бул мыйзамга кирген жаңы өзгөртүүлөрдөн кийин суунун пайдаланганы үчүн коңшулардан кошумча акы талап кылууга жол ачылмакчы. Расмий маалыматтар боюнча Кыргызстандагы суу сактагычтардан жылына 22 миллиард куб метр суу Өзбекстан менен Казакстанга кетет. Бул суу сактагычтарда чогулган суунун 80% ашуунуна барабар. Мунарбек Жоргомов, Кудрат Ташмурзаев, 5-чи канал. Кыргыз орус өнүктүрүү фондунун ишмердүүлүгүндө жаңы программа иштей баштайт. Ага Талас, Баткен жана Нарын облусу камтылууда. Фонд тарабынан аймактарда өнүктүрүү жылынын алкагында өлкөдөгү бардык облустарга ишкердик долбоорлорун ишке ашыруу көмөгү каралып жатат. Ал эми ишкерликти жолго койгон жарандарга колдоо көрсөтүүнүн баштапкы баскычтары аткарылууда. Ысык Көл облусунун Тамчы айыл өкмөтүнө караштуу жерлерде дээрлик мындай кургак, таштактуу аянттар көп. Ага карабай дыйкандар, фермерлер өздөрүнүн демилгелер аркылуу, долбоорлор аркылуу атайын бак тигип, киреше булактарын көбөйтүшүүдө. Маселен, бул жерде 13 гектардай аянтта фермердин өзүнүн атайын багы, өрүк жана башка чарбаларын өнүктүргөн. Багбандын айтымында аталган жерди өздөштүргөн учурда суу алып келүү түйшүгү кыйынга турган. Айрак жерлерге тигилген бактарды өстүрүү үчүн тоо суусун пайдаланууга туура келген. Кийин жергиликтүү элдин отурукташуусу кеңейгенден улам ал суу да токтогон. Акыры жер астынан суу чыгарууну туура көрүп, аны ишке ашыруу үчүн акча каражатты Кыргыз Орус өнүктүрүү фондунан алган. Сууну тоодон келген суу менен пайдаланып жүрдүк буга чейинчи. Андан кийин азыр кургакчылык башталды, 2-3 жыл болуп кетти, такыр суу 4-5 жыл болуп кетти, даже суу аябай кат болуп калды биякта. Кат болуп суу ала албай тияк чети куурай баштады, бактарга суу жетпей. Кудук каздырганыбыз ошон үчүн мажбур болдук да кудукка. Ал эми Тойлубек мырза бирге иштеген жолдоштору менен кошо 30 гектарга жакын аянтка карлик сортундагы 130 000 көчөт отургузган. Ишкер 2 жылга таяп калган көчөттөрүнүн 3-жылында мөмө алууну максат кылууда. Көчөттөр чет өлкөдөн алынып келинген. Жалпысынан 3 миллионго жакын АКШ доллары жумшалган. Анын айтымында сарпталган каражат 3-4 жыл ичинде толук акталуусу мүмкүн. Биз үчүн жакшы болду бул ишти баштаганда сразу ошо акчаны салып даяр болуп кеткенге уже баары даяр болчу, ошо
акчаны алгандан кийин ошону иштетип баштадык. Жакшы ыңгайлуу экен, бизге жакшы болуп атат. Буюрса түшүм жакшы болсо окутулуп бүтөбүз, буюрса. Аны менен катар облусту алма согун чыгарган завод иш алып барат. Өлкөнүн жана чет элдин базарларынан кардар тапкан ишкананын жабдыктары заман талабына шайкеш камсыздалган. Ошондой эле бул жерде өндүрүлгөн продукциянын сапаттуулугу табигый азыктарга бай. Чарбалык акырындык менен жергиликтүү тургундардын жеке ишкердик жөндөндүүлүгүн арттырууда. Яблочная компания, она организована в 2015 году. Биздин завод 2015 жылдан бери иштейт. Биздин жумуш мезгилге көз каранды. Качан мөмө жемиш пышканда биздин жумуш башталат. Негизинен алмага басым жасайбыз. Ал эми башка мезгилде сакталган продукцияны даярдап, сатыкка чыгаруу боюнча иш алып барабыз. Ишкерликтен көзүн билген ишкерлердин пикиринде Кыргызстанда өндүрүлгөн продукциялар эл аралык базар экономикасында дайыма сапаттуу азыктардын катарында турат. Андыктан алдыга койгон пландардын ишке ашуу мүмкүнчүлүгү жогору. Айтынук Султанова, Бакыт Кошалиев, 5-чи канал. Сиздер 5-чи каналда жаңылыктар менен таанышуудасыздар. Эми жаңылыктардын 2-чи бөлүгүнө өтөлү. Мамлекеттик органдардын ишмердүүлүгүнө жарандар тараптан баа берилип, жакшы иштеген жана жаман иштеген органдар аныкталды. Чылым чеккенге тыюу салынбаган көңүл ачуучу жайлардын ишин токтотуу боюнча сунуштар берилүүдө. Иппотерапия анын ден соолукка кандай пайдасы бар? Улуттук статистика комитети 2018 жылдын 2-чи жарым жылдыгында мамлекеттик органдардын ишмердүүлүгүнө берилген баа индексин жарыялады. Аларга жарандар баа беришкен. Инфографикага жергиликтүү башкаруу органдары кошулган жок. Сурамжыланган жарандардын пикирине таянсак, маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитети баарынан алдыга чыккан. Ал эми төмөнкү бааны кыргызстандыктар мамлекеттик бажы жана жаза аткаруу мамлекеттик кызматтарына берген. Толугураак графика түрүндө тааныштырабыз. Жарандардын пикири боюнча жакшы иштеген 5 мамлекеттик орган 100% көрсөткүчкө чейин. Маалыматтык технологиялар жана байланыш комитети 46.5%, жаштар иштери, дене тарбия жана спорт агенттиги 44.7%, өзгөчө кырдаалдар министрлиги 44.4%, маданият, маалымат жана туризм министрлиги 39.6%, жергиликтүү өзалдынча башкаруу иштери жана этностор аралык мамилелер боюнча агенттик 35.8%. Жарандардын пикири боюнча начар иштеген 5 орган. Мамлекеттик бажы кызматы 13.5%, жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматы 15%, экологиялык жана техникалык коопсуздук инспекциясы 15.8%, ветеринария жана фитосанитария коопсуздугу боюнча инспекция 16.5%, экономика министрлиги 17.7%. Эми башка кабарлардан. Бишкекте билим фестивалы өттү. Быйыл 7-чи жолу уюштурулуп жаткан бул фестиваль Кыргызстандагы Санарипмун. Билим берүүдө маалыматтык коммуникациялык технология, айти билим берүү деген урандын алдында болду. Анын алкагында информатика мугалимдерине сабактар өткөрүлүп, катышуучулар Борбор Азиядагы Америка университети менен таанышып, жаңы заманбап технологияларды билим берүүдө колдонуу, инновация боюнча мастер-класстарга катышты. Ошондой эле фестивалдын алкагында көргөзмө, интерактивдүү оюндар, илимий шоу, илимий агартуучу тасмаларды көрсөтүп өтүү сыяктуу иш-чараларды өттү. Билим фестивали 2013 жылдан бери өткөрүлүп келет. Сегодня мы находимся в Алца. Это первый день фестиваля. Бул фестиваль 2013 жылдан бери өтүп келет. Билим берүү фестивалин Кыргызстандагы Санарипмун. Билим берүүдө маалыматтык коммуникациялык технология, айти билим берүү деп атадык. Бул иш-чара бир нече бөлүктөн турат. Айта турган маанилүү нерсе бул жерге Бишкек шаарында окуган окуучулар келишет. Алар ушул айти билим берүү багыты боюнча уюштурулган көргөзмөлөргө күбө боло алышат. Включая круглый стол и, конечно, самое главное это тамеки тартуу ден соолукка канчалык зыян болгону менен иш жүзүндө чылым чеккендердин саны азайбай эле жыл санап көбөйүүдө. Мындай маселени алдын алуу үчүн бүгүн Бишкекте тажик парламентинин депутаты, Россия жана Грузиянын ресторан бирикмесинин төрагасы жана эксперттер катышкан жолугушуу өттү. Иш чаранын жүрүшүндө чылымды кантип кыскартуу керек деген суроонун тегерегинде пикир алмашуу болду. Республика аймагындагы чылым чеккенге тыюу салынбаган көңүл ачуучу жайлардын ишин токтотуу жана бул багытта жарандарга түшүндүрүү иштерин жүргүзүү зарыл. Мындай маселе бүгүн Борбор калада өткөн жыйында талкууланды. Иш чарага саламаттыкты сактоо министрлиги жана чет өлкөдөн эл аралык эксперттер катышып, тажрыйба алмашышты. Саламаттык сактоо министрлигинин негизги максаты бул коомчулуктун ар бир адамдын өзүнүн ден соолугуна көңүл буруу.
Андан сырткары ошол коомдун коомчулуктун адамдын өзүн ден соолугун көңүл буруунун арасында башка министрликтерди, башка ведомстволордагы ушул маселеге көңүл буруп, биз менен кошо биргеликте ушул иш аракеттерге көңүл буруу. Акыркы 10 жылдын ичинде Орусиядагы жарандардын арасында тамеки тарткандардын саны азайганы байкалган. Бул тууралуу аталган өлкөдөн келген адистер билдиришти. Айтымдарында мындай жыйынтыкка элге тамекинин зыяндыгы тууралуу маалыматтын туура жана жеткиликтүү болгондугунан улам жеткен. Башкаларга да ушул тажрыйбаны сунушташат. Сейчас уже обстоят дела лучше. Азыркы малда Орусияда чылым чегүүнүн саны азайып, жакшы болуп калды. Статистикага таянсак, 39%-дан 34%га чейин табактын саны төмөндөгөн. Ал эми тамеки чеккендер жөнүндө айтсам, ар бир 5-чи жаран чылым чегүүдөн баш тартты. Ал эми Грузия мамлекетинде көчөлөрдө, көңүл ачуучу жайларда, мекемелерде тамеки тартууга тыюу салынып, учурда анын натыйжасы жакшы. Буга калктын 95% мыйзамга баш ийгени себеп болгон. Бул өлкөдө ачык мекемелерде, жайларда жарандар тамеки чексе $200 айыппул төлөшөт. Когда думали о этом законе? Бул мыйзам кабыл алынганда тамеки чеккендердин санын азайтуу же аларды жок кылып жиберүү деген ойдо кабыл алынган эмес. Грузияда тамеки чегүүгө тыюу салуу боюнча мыйзамдын башкы максаты жаштарды жаңы муунду чылымсыз тамекиден алыс өстүрүү болгон. Кыргызстанда өткөн жылдын 1-январынан тартып салык кодексине киргизилген өзгөртүүлөр иштей баштаган. Ага ылайык 2022 жылга чейин жыл сайын тамеки 10 сомго кымбаттап турат. Ал эми бааны өкмөт бекитет. Чылымдын бир кутусу 50 сомдон арзан. Бул оор айтылып, тамекинин баасы кымбаттаганы менен өлкөдө чылым чеккендердин саны азайган эмес. Айтолкунан Апияева, Талас Аманбеков, 5-чи канал. Чылым чегүүнүн зыяндуулугун эми түз эфирде кененирээк талкуулайлы деп турабыз. Бизде бул атайын ушул теманын алкагында бизге конок келген улуттук онкология борборунун көкүрөк оорулары бөлүмүнүн башчысы Мукаш Бейшенбаев. Саламатсызбы агай? Саламатсыз. Ушул чылым чегүүнүн айынан, чылым чегүүнүн азабынан ушул 25 түрлүү оору козголот деп айтышат экен. Көбүнчө кыргызстандыктар кайсыл оорулар менен жабыркап келишет чылым чегүүнүн айынан? Эми кыргызстандыктар башкалардан айырмаланбайт бул жагынан. Себеби дегенде ошо чылым чегүүнүн кесепетинен кандай оорулар башка өлкөлөрдө болсо, бизде деле ошондой. Ошол жанагы онкология оорулары, жүрөк кан тамырлар оорулары, көп оорулар да ошол чылым чегүү түздөн түз ошого себепкер боло турган. Мисалы онкологияны алып карай турган болсок, мисалы өпкөнүн рагы боюнча алып карай турган болсок, ошол ооруга чалдыккандардын 95% тамеки чеккендер да. Мисалы күнүнө 10 сигаретке чейин чеккен кишинин стажы 10 жылдык болсо, ошол кишиде өпкөнүн рагынын пайда болуу коркунучу 23 эсе көп да чекпегенге караганда. Бул уже такталган маалымат деп эсептесек болот. Ошондо эле сиз 10 тамеки деп айта кетпедиңизби? Ошондой эле мунун тамекинин зыяндуулугунан качып, азыр электрондук чылым дегенде чыкты. Ошондой эле биздин борборубузда кальян борборлор да абдан көп. Буларга сиздин көз карашыңыз кандай? Мен терс көз караштамын. Себеби дегенде ошол жана электронный сигарет деп айтып атпайбы деген. Ошонун негизи мындай да. Жана тамекинин капсуласын салып туруп, анан кийин ошондон чыккан буу менен 20 миллиграммга чейинки составында никотин болсо ошого уруксат деп айтылып атпайбы жана электронный сигарет тамеки капсуласы менен деп. Мектепте окуган балдардан бери билет да, бир чоң тамчы никотин бир атты өлтүрөт дегенчи. Мындайча айтканда эч кандай зыяндуулугу кандай болсо ошондой эле калып атпайбы. Анан никотин бууланганда кийин башка заттар бууланбайт деп ким айта алат деген. Бул биринчиден. Экинчиден ошол эле кальяндын деле механизми ошондой да. Зыяндуулугу. Мен ошон үчүн мындай нерселерге каршымын. И азыр мына интернетте көп ушул боюнча маалыматтар берилип атат. Бул ошол тамеки чегүүгө үндөөнүн тамеки чыгаруучулардын дагы бир жолу деп эсептесек болот да. Алар методу деп методу да, мындайча айтканда маркетинг кылып ошолорду жаштарга эме кылып атпайбы. Бул мода, бул жакшы нерсе, мындан зыян тартпайт депчи деген. А чындыгында ошондой эле зыян. Зыяны көп. Демек бул электрондук чылымдар менен биз эч кандай тамеки чегүүдөн сактана албайт экенбиз. Ошондой эле ошо деги эле тамеки чегүүгө бөгөт коюу үчүн кандай бир чараларды колдонушубуз керек? Мен бир нерсе айтып берейин да. Мына 2000-чи жылдардын башында ушул маселе мисалы Англия өлкөсүндө өтө катуу каралды. Ал жакта даже ошол жанагы ресторан кафедегилер көп каршылык көргөзүп
биздин иш жыл байгалат ушундай деген өкмөттүн деңгээлине чейин ушул суроолорду көтөрүп чыгып атышты. Ошого карабай Англияда ушул маселени катуу карап, чектөөлөрдү катуу коюп, жазалоо жолун да катуу коюп, ошонун негизинен ошол кезде 75 калктын, чоң калктын 75% тамеки чекишкен, азыр ошол көрсөткүч 30%ке түшүп калды да. Анан алардын чоң үмүтү бар, ушул 2030 жылга Англия тамекисиз өлкө болот дегенчи. Бундан коркпой эле киргизе бериш керек. Мен ушуга да бир кичине кошумча кылып айтып кетким келет. Мисалы Кыргызстанда азыркы биздин экономикалык өнүгүү министерствосу деп коебузбу, Минэкономразвитиянын берилген маалыматтарына караганда бир 1%тин нар жак бер жагында ушу тамекини өндүрүүдөн, сатуудан пайдаланылгандан түшкөн бюджетке түшкөн акчанын саны 1% бюджетти түзөт деп айтып атышат да. 1%тен бир аз көбүрөөк дейт, кээде азыраак дейт. А биз эсептеп чыктык, ушул тамеки чеккенден рак оорусуна пайда болгондордун ошонун диагнозун коюп ошолорду дарылоого кеткен акчанын саны 20 миллиард сомдон ашык экен да. Эми ойлоп көрүңүз, 1% менен 20 миллиард сомдун айырмасы бар да, бир 20-23 эсе көп болуп атпайбы? Агай, акыркы суроолордун бири болсун, ошол тилекке каршы. Кыргызстан чылым чегүү боюнча КМШ өлкөлөрүнүн ичинен алдыда турат экен тилекке каршы. Анан ушул чылым чегүүдөн арылуу үчүн өкмөт чылымдын баасын дагы көбөйткөнгө аракет кылып көрдү, бирок натыйжа деле болбогондой болду да. Себеби тамеки чеккен адам баары бир кымбат болсо деле чегүү берет экен. Биз ал нерседен кантип арылсак болот, кандай кеңеш бере аласыз? Бул нерсени биринчиден бул комплекстүү караш керек да. Ал законду киргизип койгон менен ал закондорубуз бизди иштеп атпайбы? Ошол чектөөнү кайсы кафе, кайсы ресторан, кайсы гостиница, кайсы автобус аткарып атат да. Эч ким аларды тактаган, тескиген жери жок. Бул биринчи нерсеси. Экинчи нерсе, ошол баасын эле көтөрбөй, ошонун ар биринин кандай зыян экенин, ушу тамекинин зыян экенин ушул баягы кыргызча айтканда бешиктен бел чыгар эркестен баштап биздин жарандарга түшүндүрүш керек да. Ушул калкыбыздын жалпы медициналык сабаттуулугун күчөтүү, бул эң зарыл нерсе да. Анан бизде дагы бир айтып кете турган көйгөй ушул маселе боюнча, ошол чектөөлөрдү киргизген менен аны тескей турган орган, мындайча айтканда эмгек чектөө жок болуп атпайбы? Анан жок нерсеге эч ким жооп бербейт да. Катуу көзөп эле калыш керек. Жок болуп атпайбы? Атайын, убактыңызды бөлүп бизге түз эфирде маек куруп бергениңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Эскерте кетсек, улуттук онкология борборунун көкүрөк оорулар бөлүмүнүн башчысы Мукаш Бейшенбаев биздин түз эфирде конокто болду. Эзелтен эле белгилүү болгондой, адам баласынын жылкы менен мамилеси ден соолукту калыбына келтирүүгө жардам берет. Акыркы мезгилде республикада дене мүчөсүнүн жана менталдык оорулардан жабыркаган адамдарды реабилитациялоодо ипотерапия көп функционалдуу ыкмасы кеңири кулаш жайууда. Анын ден соолукка пайдасын жана ал жашоого болгон кызыгууну кантип арттыра турганын кабарчыбыз айтып берет. Каланын жаңы конуштарынын реабилитациялык борборлорго барган жаш балдары бүгүн мында пони жана аттарды дагы бир ирет көрүү үчүн келишти. Гайдпарктын аймагында мындай жолугушуулар байма-бай өтүп турат жана ден соолукка пайдалуу. А бул болсо менталдык жана дене тарбиялык өнүгүүсүндө өзгөчөлүгү бар балдар үчүн абдан маанилүү. Дайыма келип турган кичинекей меймандарды тааныган жаныбарлар да кубанышат. Жалаң ушу өзгөчө балдар менен ушундай иш чараларды мына ушул комплекс менен дагы көп жылдан бери иш чараларды алып барабыз. Балдардын гана эмес экен да, бул деңгээлиндеги мындай бир башкача аң сезими, балдардын кубанычы мындай башкача эме болот экен да, балдар үчүн баары бир ойгонуу сезим пайда болот экен. Балдарга бул деңгээлде ушундай бир комплекстер көп болсо Кыргызстанда. Комплекстин социалдык багыты ал вице-премьер-министр Темир Жумакадыровдун жардамчысы маркум Нурлан Жамгырчиевдин элесине арналып ачылганына байланыштуу. Нурландын достору ал жылкыны жакшы көрчү жана жардамга муктаждарга боорукер мамилеси менен айырмаланып турчу дешет. Нурлан жакшы адам болчу, абдан боорукер, абдан ак көңүл адам болчу, бизге ар дайым үлгү катары болчу. Биз аны карап ушундай көп проекттери, ушундай көп максаттар бар болчу. Биз аны көрүп дайыма таң калчубуз. Ушунча көп нерсени ушул досубуз
аз уақытын ішінде жасап жатады, жасаған қаракет қылып жатады деп. Біз бұл жерден Аширбек ата асыл тұқым чарбасының белгілі фермерінің қызы Саламат Султанбекованы жолықтырдық. Ал мұнда мелдешке даярдалып жатқан аттары үшін атайын жайларды ижараға алы шарын айтты. Себебі бұл комплексте жануарларды қарауға ең мықты шарттар түзілген. Мұнда аларға тиешелу қам көріліп, дарылу, жарақаттан соң адаптациялу, ошында еле мелдештерге сапаттыу даярдау жүргізіледі. Мы содержим лошадей в гайд-парке. Біз аттарымызды гайд-паркта жайғаштырған себебіміз мұнда ең жақсы шарттарда қармалады. Біз чемпиондарды даярдаймыз және бір топ сыйлықтарға жетіше алдық. Айрықша дүниелік көшмендер ойындарындағы сыйлықты баса көрсетуге болады. Мысалы, бұл ат белгілі чемпиондардың тұқымы. Біздің өлкеде мұндай жануарларға татықты қам көрген жайдың бар екендігі маңызды. Комплекске келгендердин жана ыктыярчылардын акча каражаттары жаныбарларды кароого жумшалат. Аттардын ижарасы үчүн алынган акча каражаттары жем, дары-дармек сатып алууга, аттарды атайын форма менен жабдууга, ошондой эле жумушчуларды камсыздоого керектирет. Мындан чыккары гайд-парктын көкбөрү спорттун түрү боюнча Көк Жар айылынын жашоочуларынан турган команданы машыктырууга колдоо көрсөтөт. Комплекстің негізгі құрылыштары 35 сотық жеке меншіктерге жайғашқан. Ал марқұм Нұрлан Жамғырчиевтің атасы Ерік Жамғырчиевке тандық. Мұнда Мирлан Абдылдаевтің жетекшілік алдында заманбап технологиялар бойынша Асмат архитектуралық студиясы тарауынан жауық манеждер орын алған. Долбор 2017 жылы пландаштырылып, 2018 жылы тешелу объекттер үшін технологиялардың бардық зарыл талаптары жана стандарттары мақұлдашылған соң түзден-түз ішке асырылған. Мұндан шығары комплекстің аймағында балық шарбасы үшін жасалма көлме құрылған. Аға таза тоо суусу алып келеді. Как вы видите, у нас вот на пастбище. Өзіңіздер қарап тұрғандай жайыттарда биелер жүрішет. Алардың қымызы қымыз менен дарылу үшін қолданылады. Мында уна тоқтату жайы бар ашық манеж. Біздің аймаққа ине жал бірақты өсімдіктер отырғызылған. Ошондой эле чақан жайыт бар 3 гектар аянты біз жайыт жергілікті жайыт комитетінен ижараға алдық. Бүгінгі күні ипотерапия қорқу сезімінен арылып, өз күшіне сенуге жана оптимизмдің демін топтоого жардам берет. Кыргызстанда мындай борборлордун иши биринчи кезекте улуттун саламаттыгын чыңдоого, халкты сергек жашоого тартууга багытталат. Ал эми анын түзүлүшү республиканын бардык мыйзам ченемдеринин талаптарына дал келет. Мунарбек Жоргомов, Тилек Асхатбеков, 5-чи канал. Шаар тургундары, коноктору эс алуу күндөрү симфониялык оркестрдин ажайып сыйкырдуу жана сезимдерди козгогон керемет учуруна күбө болушту. Концерт Кыргыз драма театрында өтүп, анда жагымдуу музыканы жандуу үндөр коштоду. Кечээнин өзгөчөлүгү тууралуу кененирээк алдыдагы материалда. Эс алуу күндөрү резонанс симфониялык оркестри Бишкекте концерт коюп, музыканы сүйгөн каармандарына кубаныч тартуулады. Аталган топ шедевр таланттар тарабынан жаралган чыгармалар топтомундагы музыкаларды жаңыртты. Алар классика менен рок стилиндеги өзгөчө чыгармаларды аткарышты. Топ мүчөлөрү кесүүн сүйгөн мыктылар жана виртуаздар. Бул филармониянын музыканттары, консерваториянын мугалимдери жана аткаруучулар. Бул жолду 6 жыл аралыгында 700'дөн ашык концерт коюлду. Учурда 800'гө таяп калды. Чындыгында чыгармачыл адамдардын жашоосу музыка, ырларга сөзсүз байланат. Бул өзүнчө рахат. Аталган команда жыл сайын дүйнөнүн түрдүү жерлеринде концерттик кечелерин жүргүзөт. Кээде гана тыныгуу болбосо, калган мезгилде дайыма алар ыр менен жоорулушкан дүйнөдө жашашат. Алардын репертуарында легендарлуу Queen, Bon Jovi, Rolling Stones, Beatles, Led Zeppelin жана башка түрдүү дүйнөлүк аткаруучулардын композициялары камтылган. Көрүүчүлөргө аткаруучулардын чыгармалары таасирдүү жана жагымдуу болгону сезилип турду. Кечээ коноктору концерттин жыйынтыкталуусун каалаган жок. Алар үчүн топ тарабынан кошумча дагы 4 чыгарма аткарылды. Концерт прошел. Кечээ керемет өттү. Чындыгында көпчүлүк жерде биз күткөндөн да жакшы кабыл алышты. Соңку айларда залдын баары толду. Албетте ар бир жердин өзүнө тиешелүү өзгөчөлүгү бар деңизчи. Албетте Бишкек эли азыраак, бирок алар керемет аудитория. Бишкек мало с чем можно сравнить. Кечеге катыша албай калгандарга азырда мүмкүнчүлүк бар. Оркестрдин мүчөлөрү Кыргызстанга кайра дагы келүүнү убадалашты. Алардын пикиринде керемет жердин керемет эли аларга абдан жаккан. Айтын Султанова, Денис Курганов, 5-канал.
Эми спорт кабарларынан Бишкекте өлкүзар 2019 кубок ойнотулган кече футбол мелдеши жыйынтыкталды. Мелдештин башкы максаты өлкө борборунан эң алыста турган жана жаздын келиш менен чыр чатак күчөп кетчү чек ара аймактарындагы жаштарга жакшы маанай тартуулоо. Ошондой эле аларды ынтымакка чакыруу жана спорт болгон кызыгуусун арттыруу максатында уюштурулуп келет. Бул жолу аталган оюнга Баткен районунун жана Тажикстандын тургундарынан түзүлгөн 46 команда катышты. Оюн кандай кызыктар менен коштолду? Теманы кабарчы узулантат. Бул өрүкзар кубогу 7 жылдан бери жыл сайын өткөрүлүп, Баткен районунун тургундарынын башын бириктирип, ынтымакка жарчы болуп келет. Оюн өлкө борборунан эң алыста турган жана жаз келгени чыр чатак күчөп кетчү Баткен дубанындагы чек аралаш аймактын жаштарына жакшы маанай тартуулап, алардын спортко болгон мамилесин арттыруу максатында уюштурулган. 2013 жылы алгачкы турнирге Баткенден 32 команда келип, мындан сырткары Тажикстандын Баткенге чектеш Исфара районунун жашоочуларынан турган 2 команда да келип катышкан. 2013 жылы Кыргыз-Тажик чек арасында бир топ баягы жагымсыз көрүнүштөр, жагдайлар болгондон кийин ошо элди бир ынтымакка чакыруу максатында биз ушул өрүкзар турнирин уюштурганбыз. Ушу жаштарды чакырып, ошол эле Тажикстандын бир-эки айылдардан дагы командалар чакырып, ушундай команда менен турнирди уюштурганбыз. Бул оюн жөн эле спорттук иш-чаралардын бири эмес, анткени ден соолукту чыңдоо же жаштарды спортко тартуудан сырткары да бийик максаттарды көздөйт. Алар жергиликтүү элдин башын бириктирүү жана чек ара аймагындагы эки өлкөнүн ортосундагы ынтымакты бекемдөө болуп эсептелет. Жылдан жылга балдардын өзүнчө мастерствосу өсүп атат, командалар көбөйүп атат. Быйыл ана айтып кеткендей биздин Баткен облусунда, Баткен районунда кошуна тажик эли менен бир аз түшүнбөстүк болуп бир инцидент чыкты. А быйыл ошо эл арасында дагы ынтымакчылыкты топтой эле деп 1-2-3 тажикстандык ошол айылдын командалары чакырышыптыр. Мелдеш жогорку деңгээлде өттү. Анда топ кубалаган жаштардын арасында оюн болсо дагы Баткендин аттуу баштуу атуулдарын көрүүгө болот. Алардын арасында эмгек жана социалдык өнүгүү министри Улукбек Кочкоров, Баткендин мурдагы губернатору Маматай Балаев өңдү кыргыз саясатынын көрүнүктүү өкүлдөрүн да кезиктирүүгө болот. Мына мини футболдун бүгүнкү күндө болуп жаткан оюндардын абдан пайдасы жатты. Биз көк боорудо Баткен облусунда абдан кызыктуу оюнда тажиктер менен мурда Советтер Союзу убагында тажиктер менен бирге болот эле. Азыр энди өзүнчө бөлүнүп калганыбыздан кийин оюн. Мына ошондугунан спорт оюндардын пайдасы биздин элибиз үчүн, өзгөчө жашар үчүн өтө чоң. Бул мелдешке катышкандардын көпчүлүгү Бишкекте окуу иштеп жүргөн баткендиктерден түзүлгөн. Бирок жолдун алыстыгына карабай, ат арытып Баткенден келип катышкандар дагы жок эмес. Турнирге быйыл жалпысынан 46 команда катышты. Анын ичинен 10 команда Баткендин өзүнөн келип катышып берди. Андан сырткары оюнчулар, көрүүчүлөр Баткенден башка командаларга катышып ойно беришти. 2 күндүк мелдештин жыйынтыгында 46 команданын мыктылары иргелип, баш байыгы үчүн Баткен шаарынын жана Кызыл Бел айылынын курама командалары ойношту. Он беш мүнөттүк эки бөлүктөн турган оюндун жыйынтыгында Кызыл Бел айылынын командасы жеңишке жетти. Бирок өрүкзар кубогуна Кызыл Белдиктер ээ болушканы менен жеңишке ынтымак, достук жетишти. Кенжебай Сатканалиев, Дениз Курганов, 5-чи канал. Бүгүнкү күндүн негизги маалыматтар топтому мына ушул окуялар түздү. Ушул жана башка кабарлар менен биздин каналдын интернеттеги баракчаларынан дагы тааныша аласыздар. Ал эми эфирде азыр Нарын Айыптын кеп ошондо берүүсү улантат. Бүгүн ушу президентибиз Германияга алган иш сапары туурасында кеп кылат экенбиз. Бүгүн ушу Бавария мамлекетинде да болду. Негизинен эле ушу биз Баварияны бавариялыктардын кандай жакшы сапаттарынан өзүбүзгө кабыл алып ошолордон сабак алсак болот. Аябай так, аябай ишкер. Жана бүткүл Германиянын ичинде бул мамлекет эмес, алар земля деп коет, ленд. Эң өнүккөн, эң күчтүү дубан деп койсок болот го кыргызча. Анан алардын партиялары да өзүнчө бөлүнөт. Мисалы үчүн СДПК, СДПЕГ деген партия бар эмеспи, социал-демократиялык Германиянын. Бүткүл Германия боюнча өзүнчө, а тигил жакта ХДС, ХСС деп бөлүнөт. Анан Бавариянын ичинде башка партия, а тигил Германиянын башка аймактарында башка партия болуп, бирок
сайлоо чыкканда эки бирик чыгат. Ушундай өзгөчөлүктө, өзгөчө эл да Бавариялыктар. Айтор кызык болот экен да бүгүн, э? Рахмат ага. Эми билбейм мындай. Ийгилик каалайбыз сизге. А биз сиздер менен бүгүнчө коштошобуз. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Кайрадан амандашканча саламатта туруңуздар.